Саламатсыңарбы? Көчөттөрүңөрдү алып, отургузуп койдук. Чоң рахмат сиңерге, ийгилик. Берген садака, берген жардамыңыздар эч мындай баардык ордорду менен таап атат, эч бир бош калган жери жок. Бул тарапка да отургузуптур. Мынакей, 12-мектепте окуп бүткөндөр болсо, көрсөтүп коеюн, сагынгандырсыңар мектепти. Ассалам алейкум дагы бир жолу, туугандар. Кыргыз 40 жолу учурашат дейт. Мынакей, азыр гимназия мектебиндебиз, №14-гимназия. Берген ар бир бир рубльбу, бир сомбу, ар бир текке кеткен жок. Мынакей, туугандар, көчөттөр сиздер берген өрүк, тыт, арчалар турат бул жерде. Ошо болушунча бияка батырып отургузуптур. Батпагандарын могу гимназия жакта кичине эме бар, ошол жактарга отургузуптур да, ушул могу жактарга отургузуптур. 4-мектеп. Ушул мына берген көчөттөр бул жака отургузуптур жарымы. №4-түн аркасы, ушул аркасы жагына да отургузуптур, ар ар жерге отургузуптур да, могу жактарга жактыр, мына жактыр, артына көбүрөөк отургузуптур. Туугандар, мына 5-мектепке келдик. 5-мектеп, Таш Көмүр шаары. Мынакей, сиздер берген садакадан алынган көчөттөр мына жакшынакай отургузуп койгон. Азыр эле агай менен сүйлөштүм, ошо эртең субботникте могу актеп тегерек чекесин таш менен тизип, жакшынакай кылып коебуз дейт. Ошо баардыгы ыраазычылыгын айтып атат, рахмат. Мына могу №6 наристе садик экен. Бул жака кирип эметпей эле коеюн, тынчын албай эле коеюн. Ушул жака да берилген экен да. Ошол эле 5-мектептин аркасы. Мынакей, жаңактар. Ошо эртең буюрса бүрсү күнү уборка болот экен, ушу баардыгын карап, ушунакай кылып таш менен тегеректеп, актеп коебуз деди агай. Ошо тыт дагы бар окшойт. 5, 13түк тыттı ошо мектептин алдына тигиптир. Биз 3-мектептебиз, мынакей. Моундай кылып, жакшынакай кылып отургузуп коюптур. Отуруп, эме менен, материал мененби ороп коюптур, мынакей, жакшынакай кылып. Калганын могу жака отургузуптур. Мына, туугандар. Жакшынакай отургузуп, ороп коюптур. Бул жагы кол эмгеги менен дуба көгөрүп алып кетиши. Мектептин алдына да отургузган экен. Азыр ошол жака барып тартып көрөлү. Мектепти сагынган туугандар болсо, мына №3 ушул тарапка отургузуптур жаңактарды. Ошо отургузуп, жакшынакай кылып ороп коюптур. Ушул, туугандар, Алла ыраазы болсун, Алла кабыл кылсын ар бир садакаңарды. Ассаламу алейкум, туугандар. Мынакей, 5-садик, №5-садик Байчечекей. Ушул жака да бөлүнгөн экен көчөттөр. Отургузуптур баардыгын жакшы отургузуп, сетка менен ороп коюптур. Ушу катарынан айлантып отургузган окшойт. Ошол, туугандар, Алла ыраазы болсун. Урматтуу таш көмүрлүктөр, азыр мына 7-мектепке келдик. Көчөттөр отургузулган. Мынакей, жаңактын көчөттөрү өрүктүү жерден баштап отургузуштур. Жаңы көчөттөр мынакей. В основном мына жаңак, Өрүктөр ушул жерге отургузулуптур. Мына ушулар жаңы көчөттөр, баардыгы өрүктөр экен в основном бул жерде. Эжеке, силер отургуздуңарбы? Мына ушу эжекелерибизге Алла ыраазы болсун. Мынакей, мына жерге в основном жаңак көчөттөрдү отургузушкан экен. Салам алейкум. Туттар, тут. Бул жерден эчки кирет, кайра эле мээнет талаа кирет да, жигиттер. 10 жылдык, 20 жылдык болот. Негизи сунуш кылыш керек да ушул жигиттергечи: «Мына коргон, мектептин коргонун оңдоп бергиле», — деп. Мына ачык жерлерди көрдүңөр да.